Красиво. Короче, бүгүн гольфтамыз. Артымда бир кыз отур, ким деп ойлойсуздар? Кане. Тауып көрүңүздөрчү ким экенин. Бүгүн Алматыда погода как менин маанайымдай. Күн ачылып турат болчу, кайра эле жабылып калганы бар, достор. Жакшы эле бардык тусовкага, кайттык дагы. Анан мен адамдарга түшүнбөйм да, короче, мен эч ким нерсени козгоп, айтып берип, кошуп, ал мындай болчу, бул мындай болчу. Мен жашоомдун эмин таап келе атканда, бизде баардыгы сонун болуп атканда, тогочук адамдарды мен жек көрөм барбы. Ал тигиндей болчу, мындай болчу. Давайте, керек эмес. Хоть өзүмдүн жакындарым эле. Анан билбейм, ушинтип урушуп калганыбыз бар эми. Билбейм. Эртең буюрса кайра эле Бишкекке кайтам. Хоть өлүп кетсинчи баардыгы. Биякта жалгыз кыргыз өзүм бар экенмин. Бауырым, сен жалғыз емессің, брат. Мен де бөлек бір нәрсемін. Екеуміз бір болайықтың артынан демалып жатырмық қой, брат. Қосылайық, саған мыналарға қарама, бұл қосылайық, қосылайық, қосылайық. Ей! Калайсың, Аяшка? Жақсы, өзің қалайсың? Жакшы. Негизи Бетіме сен тағап. Негизи менден качып кеткен болчу, Аяшкаң болмойм деп. Кайра эле папа болуп калыпсың го. Молодец, бактылуу бол. Кет, шамаламыз. Да, жүр.